Ассалому алейкум, Машина Кейдж каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Кутман күнүңүздөр менен! Ушул Матиз 2 Корея сатылууда, 2005-жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 0,8 куб, коробка автомат. Дөңгөлөктөрү төртөө тең кышкы, протекторлору жакшы абалда. Рейлинг бар, ветровик, хром, андай спойлер. Туманниктер бар. Салонун өтөлү. Алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө, электро күзгү оң капталы. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. Пробеги 183 588 километр. Кондиционер, печка. Отургучтары эко кожада. Кызыл сары комбинированный түстө экен. Так, рулю дагы ошондой эко кожада. Мынакей, багажный отсек жагын көрсөтөйлү. Так. Кысылып калган экен, а? Мына запаска бар. Гидроусилительдин бачогу. Кондиционерлердин патрубкасы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ички сырткы абалын көрсөткөнгө аракет жасадык. Эми баасын айта кетейин. Айтылыш баасы 230 000 сом деп атат. Унаа Ош шаарында эле болот. Бир гана нак акчага экен, а? Нак акчага сатылат экен. Толук маалыматты азыр ээсинин байланыш номерин айта кетем. Унаа жөнүндө ушул ээсинен сурап билип алсаңыздар болот. Канча номер? 0500. 0500 11 13 84. WhatsApp барбы? WhatsApp российский номерде. Российский номерде айтып болобу же? Ал канча? +7 926. +7 926. 044. 044. 84 90. 84 90. Аха, болду. Так, документтер жагынан жакшы элеби машина? Бардыгы жайында экен. Ушинтип биздин канал аркылуу дагы унааңыздарды жарыялап сатсаңыздар болот. Ал үчүн Ош шаарына келип тарттырган убактыңыздар бар болсо, мен өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар дагы үйдөн отуруп алып жарыялап сатыңыздар. Биздин WhatsApp номер 701 118 118ге унааны фотого, видеого тартып жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып беребиз. Видеобузга лайк басыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат айтабыз.